Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 27 октябрь 2025 жыл, түштөн кийинки курс валюттар өзгөрүлүп калыптыр. Рубль боюнча кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп берип турабыз. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль бул жерде 1,092 эң жогору болуп турат. Тенге 0,162, лира 2 сом 05 тыйын, фунт 115 сом 50 тыйын, юань 12 сом 35 тыйын. Кандай болбосун, биз сиздерге көргөзүп беребиз. Сиздер тырс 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 лайктардан басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда дагы көргөзүп беребиз чогуу. Анда эмесе кеттик. Финка банкты көргөзөбүз. Анан могу партнердо болсо, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1,09 тыйын экен. Финка банкта болсо, доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,08 жарым тыйын. Достор, ушул жерден бир аз токтоло кетели. Биз сиздерге ар дайым курс валюта, азык түлүк жана мал базарларды көргөзүп келебиз. Сиздер менен чогуу биз 170 миң катталуучу болуп калдык, буюрса, 170 миң. Анан могу келе элек болчу бизге YouTube кнопка күмүш. Буюрса, достор, ачып сиздерге, мына, ачыла элек. Монистрим, мынакей, көрүп алыңыздар. Бул жерде эң жогору ачыла элек, кудай буюрса, ачабыз. Сиздердин жардамыңыздар менен баардыгыңыздар лайк басып, комментарий жазып, чогуу күмүш кнопкага жетип отурабыз эми. Буюрса, дагы алтын, бриллианттарга жетебиз деген үмүттөбүз. Бай Түшүм банк: доллар 87 сом 25 тыйын, бул жерде евро 101 сом, рубль 1,09 тыйын, казак теңгеси 0,15 тыйын. Ушул жетигенде дагы доллар 87 сом 30 тыйын, рубль 1,092 экен өйдөрөөк. Евро 102 сом 20 тыйын, тенге 0,161, юань 12 сом 20 тыйын, фунт 114 сом, бул жерде лира 2 сом 05 тыйын. Достор, мынакей, ушундай эми курс ойноп турат экен, туугандар. Эртең менен жакшы эле көтөрүлгөн. Анан могуну чогуу ачабыз. Биз менен болуп көрүп туруңуздар, каналдан алыстабай. Буюрса, ичинде мен деле ача элекмин, сиздер менен чогуу ачып көргөзөмүн. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесишинен көрдүңүздөр. Колдоп, лайк баскан бир туугандарга ыраазычылыктарды билдиребиз.